Bir son. Hocamanıza. Birinci bayrak bayrağı. Oğul maç kurucu. Seydi Vazelişen'e Akşabay'a sayıp 250 bin son. Zülvan Zeynice'ne Akşabay'a sayıp 250 bin son. Zülvan Zeynice'ne Akşabay'a sayıp 250 bin son. Oğuk Bey, elinize olacak olacaklar tursun, hızlıklatın alayım ona. Akşabay Sırı 250 bin son. Ahmetov Meyran Bey, ciddi maç kurucu. Sırı taşımışına 250 bin son Akşabay Sırı. Bizim oğlu Mahmudov Hakim Ağa, ciddi maç kurucu. Akşabay Sırı 150 bin son. Yeraliyev Arsen U23 10 baş kurucu. Akşabay Sırı 150 bin son. Askanov Almaz старший тренер Ю-20. Денежное вознаграждение 70 тысяч сом. Егеев Рыскулбек. Старший тренер Ю-20. Денежное вознаграждение 70 тысяч сом. Старший тренер Ю-17. Денежное вознаграждение 70 тысяч сом. Хапарбек Олу Билимбек, тренер. Денежное вознаграждение 70 тысяч сом. Асхарбеков Нурсултан. Старший тренер Ю-15. Денежное вознаграждение 70 тысяч сом. Миракимов Азат. Бердалин Сом Акшалай Сирин. Мухтаров Дастан. Харис Алмату Меймандар Биздин. Құттықтаймын шын айрамымен. Мен әттен айтқым келеді, бәрті Асқар Байке, Сауымбетов. Чоң-чоң, сізге чоң рахмат, қанша балаларды қолдап келетасыңдар. Шекекен Олимпиададан келетасыңдар бар есімде. Сізге чоң рахмат, бүгін келіп, осы бізді құттықтаймын, тоже чоң рахмат. Мен әттен бізді президент федерация, Мелес Байке, настоящий генерал, қолдап отырып, бізді бар стройға қойып қойды, алғашқы айтамыз. Жаша тағдыр болсын, барын құттықтай. Жаша рахмат, рахмет айтамыз, сізге болса болсын. Дар келес. Ақшабай Сыры 200 мың сом. Кенеке дәрігеріміз Айтбаев Сағынды дәрігері Ақшабай Сырын билеттер 50 мың сом. Қол шапаңыздар.
50.000 zon. Bişanov İsa. Hızmatı dargiyer cana sinirde akşalay sürüp 50.000 zon akşalay sürüp kolşakmazlar. Kutlayınız. Вручается диплом и денежное вознаграждение. 50 тысяч сом. Сыгет Ашила, Джана Ашилай Сыгет, 50 сом. Diplom jana akşalay sıyır 90.000 som.
деген ар бир спортчулардын, агайлардын, биздин врачтардын мээнетин баалап, ушул кечээ мүшкүл жатканыңыздарга, атам тааныштарым жана ошондой эле силерге терең ыраазычылык билдирем. Жалпы федерациянын мүчөлөрүнүнке баарыңыз алматыке, урмангайке баарыңыздарга чоң рахмат. Жана ошондой эле баардык агайларды, спортчуларды бүгүнкү белектери менен куттуктап кетмекчимин. Ушунчалык канчалык биздин мээнетти баалаган сайын ар бир спортчу дагы дагы ийгилик жаратсы келет. Жана ошондой эле баардык негизи эң негизги максатыбыз ушул олимпиада оюндары кийинки жылы өтө турган Парижде баардык спортчуларга ийгилик кааламакчымын. Буюрса ушул олимпиадада алтын медальдар көп болсун. Мындай бизге ар дайым колдоо көрсөткөн күрөш федерациясына жана биздин врачтарыбызга, массаж байкелерибизге терең ыраазычылык, бактылуу кечибизге терең ыраазычылык. Чындыгында биз чемпион болгондо алдыда бизге көрүнүптүр. Ушу атта чоңчоң эмгек кылган адамдар өрүнө алып келет экен. Ошондуктан ушул бактылуу кечеге мындай терең ыраазычылык айткым келет. Ар дайым качан биз спортту баштагандан бери биз менен бизди карап, биздин ден соолугубузду карап, биз оозак биз менен чогуу уруп ушундай биз үчүн үйгөн адам. Ошондуктан бактылуу кечеге терең ыраазычылык жана анын командасына терең ыраазычылык. Ошол баарыңыздардын бүгүнкү майрамыңыздар менен чын жүрөктөн куттуктамакчымын. Алдан сөйүңүз сау болсун жана спортсмендерге лицензия алып эле спортсмендерге кудай буюрса лицензия алып олимпиадага чогуу барышты алла тааланыңыз насип кылсын. Баарыңыздарга келе жаткан ушу астындагы чоң чоң мелдештерде ийгилик кыргызстандын жерин жетелетип атак даңкын түйүнүбүздү таанытып өтүңүздөр. Чоң рахмат баарыңыздарга. Баарыңыздар алдан сөйүңүздөр кут болсун. Биринчиден агайларга, федерация мүчөлөрүнө жана Росагентствого департаментке терең ыраазычылык билдирем. Бизге ушундай баарыңыздарды өтүп спортолор өткөрүп биздин даярданыбызга баардык көмүр бөлгөн жардам берип аткан адамдардын баарына терең ыраазычылык билдирем. Буюрса биз дагы ошол терең ишеничти актайбыз деп колдон келген аракетибизди кылабыз. Ошол ишке тактаганга кийинки жылы буюрса олимпиада оюндарына жолдоо алып олимпиада оюндарынан алтын алганга колдон келген күчүбүздү жумшаганга даярбыз биз. Мондай сыйлыктар буюрса бизди дагы алдыга көп көп шыктандырат. Дагы да көп көп результаттар көргөзгөнгө бизге эң күч бат келет. Баардык кылып аткан жакшылыктарга терең ыраазычылык. Алган спортсмендерге алган сыйлыгар көп болсун. Буюрса кийинки жылы олимпиадасында баардык спортсмендерге ийгилик каалайм. Олимпиада эңкиисе олимпиада оюндарынан Кыргызстандын келег жетилерди көп көп алдыңкы орундарга жетишеберле. Çok rahat bir tatlı zarar.